Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар, мына ушул кашка тай сатылат, туугандар. Бул сары тору тай сатылат экен, туугандар. Таза нукура кыргыз жылкы экен. Жаныбар, мына кыргыз жылкы шоктонуп турганы билинет, туугандар. Куштуктары кыргыз жылкы ушундай тез жылкы болот. Соору жактарын көрсөтөйүн, арка жактары. Буту, колу, ден соолугу, туугандар, тайдыкы жакшы. Кабак башы, мына кашказын карагыла, кулактарын, көкүрөк, буттары, мына буттары узун болуп турат, жакшы бойлуу тай экен. Жаныбар, так секирип ойногонун. Мына, туугандар, аркаңкы эки буту ак, алдыңкы бир буту кичине ак экен. Жаныбар, оозунун чекесин, туугандар, тай өзү ошондой шок жылкы экен, оозунун чекесин бир аз жыртып алыптыр, мына байкалып атса керек, ошол жери кичине жыртып алыптыр. Дареги аксы да, туугандар, тай. Баасы 75 000. Кеми барбы? Бар экен, досум, бир аз кеми бар экен, туугандар. Мына кимге жаккан болсо, мээнет кылам десе, туугандар, бир аз мээнет кыла турган тай экен. Кичине баягы этин оңдоп, жакшы карап, тазалап бага турган жакшы тай болот. Адрестер айтылды, туугандар, номерлерди астына жазып калтырабыз, бааларын айттык. Чоң тай издегендерге кыргыз жылкынын чоңунан көрсөңөр болот, туугандар, мына.